Октябрьскийде дагы ушул жаш ат бар экен. Мен маалыматын алып берейин. Бул менин Улуттук спорттун экинчи каналына тартылып атат. Орто баадагы ат издегендер көрсөңүздөр болот. Биз маалыматына баштай берели. Моундай бойлуу чоң ат издегендер байкап, сынап көрөсүздөр. Аттын ээси жанында. Келиң, ака, атты тааныштыра берели. Ат ушу алганбыз атты. Үйдө эле турат, улак булакка чабылган эмес. Жашы жаңасы. Жаңасы 4 жаш. 4 жаш. Бою ушу 1,65ке чейин. Бойлуу экен бирок. Ооба. Жакшы. Кандай мүнөзү, өнөрү? Жоош. Баардыгы жоош. Жакшы экен. Кароого жакшы. Чуркагандары, аркы беркиси мындай талаа түздө чаап көрдүңүзбү? Жакшы эле, жакшы эле чаап көрдүк анысы. Же былтыр кышта келип улаа көрүлгөнбү? Жок, улак булакка чаап көргөн эмеспиз. Жакшы экен. Баасы канча, ака? Баасы эми 300 000 деп эле койдук. Кеми болобу? Эми кемин сүйлөшөбүз да. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкенине жок. Айгырга деле барбады, үйдө эле турду. Үйдө эле минилди, арыктады ошо. Жакшы экен, жакшы, иним. Кеша, аттын оозун кагып, ары бери кайрып көрсөтүп койчу. Ар жака дагы, нары жака тегеретип койсоң да болот. Бойлуу чоң ат издегендер чала бересиңер. Дагы түшүп берем дейт, жакшы эле. Бул дагы арыгыраак мезгилиби, а? Арык, а, толо элек арык. Толгон болсо дагы кыйлайма болуп кетсе керек, э. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата канат десең чыда, о чиркин дүнүйө. Жаш экенде. Жакындан тартайын. Бирок бойлуу, бийик ат экен. Оозун ачтырабы экен эми? Мында үстүндө кичине азысы бар экен. Асты моундай болуп чыгыптыр. Асты чоңураак эле экен, үстүндө бир аз чыгыптыр. Маңдайы, кабагы, жаагы, маңдайы, туяктары, туяктары мындай кара экен. Арткы туяктары жакшы. Бели жогору кичине бастырасың. Эми чатканын тартып коеюн. Болду, кайта бер, болду, кайта бер. Үстү толобу экен, жакшыбы? Октябрьскийде, Жалал Абад, чалып байланыша бересиңер кимге жакса. +996 221 61 07 83 номеруна чала бересиздер.